Мен Лейлектен атайын ушу Бишкекке келип, урматтуу президентибиз Садыр Жапаровго арызымды жеткизгени келдим. Ошо 28-29-апрель күнү саат 5-6 чагыктарда тажик кыргыз чек арасында ок атышуу болуп, менин уулум Чыңгыз Каработоев мал карап жүргөн жеринде ошо тажик минометторунан ок тийип, эки буту жана бир көзү оор жаракат алды. Көзү операциядан эки жолу операция болду, жакшы боло бербеди. Акыры частныйга Кызыл Ай коому жардамы менен частныйдан лечение алды, операция болду. Бирок экинчи көзүгө да осложнение берип, экинчи көзү көрбөй калган. Анан экинчи көзүгө дагы лечение алышың керек. Бул экинчи жакшы көзүң, сол көзүң энди 6 айдан 5-6 жылгача лечение алыш керек деген. Мени ошол неме кыйнап атат, проблема. Хотя бы ушу бир көзү жакшы болуп, балам көрүп, өзүнүн ширин балдарын көрүп, тамагын таап жеп, өзүнүн үйдө жашап, ушу балдарга баш көз болуп жүрсө, мен ушуну каалайт элем. Ушу урматтуу Садыр Жапаров, айланайын, ылайым, ишиңе ийгилик берсин. Аллам каерде болсо, Кудайым өзү колдосун. Ушу биздин ушу неме жүгүбүздү жеңилдетишке жардам берип, финансовый жактан акча керек болуп атат. Бул жерде эми айга келиш керек деди. Мына өзүбүздүн доктурубуз Бишкектеги төртүнчү больница айына келип лечение алышың керек көзүңдөн деди. Ага дагы келишке самолетко финансовый жактан жардам керек. Дарысы аябай кыймат экен, ар бир дарысы бир айлыгы 12 000ге турат экен. Ал энди үй бүлөсүн айтпай эле коеюн, төрт баласы бар, олорго тамак керек, кийим кече, мектепке барыш керек. Ушундай проблемалар энди ар биринде деле көп, баарыбызда эле. Бирок менин азыркы положением да оор болуп атат. Ушуга сизден жардам сурап келдим, урматтуу президентибиз Садыр Жапаров. Барып неме, кечээ барып арызымды таштап келдим, киргизбейт экендер. Ташиев, Камчыбек Ташиевке да арыз таштап келдим, бирок эч кимиси мени прием кылбайт экен. 14-15 күнгөчө кабыл болбойт деди, өздөрү звонок кылат деди. Ого мен күтүшкө ойлонуп атам. Баламдын экинчи көзү, көз азыр нерсе, ушу кандай болсо эми тезирээк асырап калышым керек деп Кудайдан тилейм. Сиздерден жардамыңызды күтөм.